Ассалому алейкум, ат сүйүүчүлөр, жылкы күйөрмандары, саяпкерлер, амансыздарбы? Мынакей, бүгүн Жалал Абад областы, Нокен, Базар Коргон району, Жуон жергесинен ушул сиздер көрүп турган жуон жолпу, көрктүү маңгыл кашка, күрөң кашка сатууга чыгып атат, туугандар. Азыр ээсинен жакшы кылып маалыматын алып беребиз, туугандар. Биз маалыматын алганча сиздер каналга катталып, жакшы ой пикирлерди комментарийге жазып, ушундай көрктүү, жакшы сындуу айгыр издеген тааныштарга видеону бөлүшө кетебиз, туугандар. Адахан, сен атты жакшы кылып эки жака бастырып турасың, биз аттын маалыматын баштай берели, ака. Секин бастыра бер. Көккө беш асый, кудай кааласа. Беш асый болот. Мындай капталын өтүп алайлы эле. Үйүрү таамайт. Только үйүрдө жүргөн болчу. Только үйүрдө жүргөн экен. Кызмат только үйүрдө болгон экен да, ака. Кулак ошун көргөн эмес экен. Үйүрү таамай. Эми минсең хам зор экен, ат өзү негизи. Улагы деле зор болсо керек. Чабылган эмес экен да, только үйүрдө жүргөн экен. Анан ушу кечээ Кочкор Атадан алып келген муну. Жанагы Тогуз кайрык деген ат бар экен, ошонун баласы экен булчу. Тогуз кайрыктын балдары экен да ошондо бул, а? Тогуз кайрыктын балдары экен. Только үйүрдө жүргөн экен. Ошондон келди, кудай кааласа. Ака, Тогуз кайрык деп, бул Рыза ат болгон окшойт менимче, а? Ооба. Атага чыккан ат да. Муну дагы чозук күлүк жылкыга окшоп көрүнүп атат. Жүрүштөрү кандай Күчтүү эми? жылкы. Күчтүү жылкы. Ал эми силкип жүрсөң, ушу токтотушуң кыйын экен да, муну ямчы чозук ордого токтойт. Оозун кагып берсең дең, э? Улак, ошун улак көргөн эмес экен да бирок. Мынакей, туугандар, ат ушул. Жашынан баштайлы эми, 5 ака. асый. Жашы 5 асый. Быйыл 5 асый болот. Охо, 5 асый. 200% деп берди да. Ака, үйүрдө канча жыл жүргөн эми бул, ака? Жашы 5 асый экен. Үйүргө жаргандан бери, жаңысынан бери үйдө жүрөт экен. 4 жыл катар үйдө жүрүптүр. Аттын кабактары калет экен ама, ака. Ат зор жаныбар. Туруштар. Колдору таза, ден соолугу жакшы. Кол таза. Жемиштери зор. Тартып коелу, ака. Таза, бир тебеленген жери жок. Ошону. Ушундай экен, ака, а? Мынакей, ат ушул экен, туугандар. Акчасы деле жеңил келди, кудай кааласа, жеңил эле коем. Канча? Возвраты менен берем. 160 000. 160 000 сом. Улакка салынбаган экен сиз, ака. Орсум салынган эмес. Үйүргө гарантия бересиз, а? Үйүргө гарантия. Кулун пулунга зыян Иштебейт. жеткизбейт, иштебейт. Жакшы карайт экен. Кулундары хам зор чыгат экен мунунчу. Эми атты алмаштырайлы деп саткандан алдык биз. Алар эми кыздары чоңоюп калды деп. Ооба. Ушу жаз келгенде, ака, айгыр өзү эме башталат да, проблема. Айгыр коюш керек, айгыр алыш керек, алмаштырыш керек. Бири бирине алмаштырып алмай жүрүшөт кээдечи. Айгыр таппай калышат, алмаштыра албай калышат. Бою 1,58 экен метрге. Метрге бою 1,58. Ооба, 1,55 Бою деле жакшы экен. Гарантия да эми. 1,55тин үстү да. 60ка жетпей калат эми. 1,58 метрге чыкты. Тарттым. Чозук, жакшы жылкы экен, а? Кичине оңго солго буруп тегеретип коеюн, адахан. Онтойт жаныбар. Охо. Жылкысы жакшы экен бирок, ака, а? Деп турат жаныбар. Ака, онтогон ат күчтүү болот дейт го, ака, а? Ооба. Бир айылда бир ат бар эле экен. Ошо көң чыгарса эми онтой берсе эле да. Бирок айгыр коюшуп, ыраса эме кылган, бирок ал атты дагы ошо улакка чабылчу эле. Номерди экранга коебуз, ака. Кудай кааласа, байланыш номер экранда болот, туугандар. Эми кызыккандарга өзүм бардыгын айтып берем, кудай кааласачы. Чалса дагы маалыматтарын айтып өтөсөк, э? Үйүрүнө 200. Кызыкса. Улугуна, үйүрүнө 200% гарантия, туугандар. Эми, ака, күн ысып кетти, чаптырбай кое берели, а? Ооба. Жок, кыйнабай эле коелу, туруп калган, туруп калды эми, буягы 5-10 күн туруп калды. Ооба. Атты 160 деп койдум, аз маз жолуна коюп берем. Ооба. Кичине тегеретип койсоң, мен айландырып тартып коеюн атты. Мындай катуу эмес, секин эле тегеретип койсоң, эми оң жагынан, сол жагынан тартып коелу атты. Болду. Ака, базарыңызды берсин. Эгер биз себеп болуп калып, ат кимдир бирөөгө насип болуп кала турган болсо, ат барган жерине бир берекелүү, жакшы аттардан болуп барсын. Өзү дагы жакшы, мынакей. Мындай адамдын көзүнө мындай эле жагымдуу деп коет го. Ушундай ат экен жаныбар. Кабактары дагы жакшы экен. Ака, жетелеп караганга така пакага жош бекен? Жош. Үркүп сүркүп машина сашынадан Таза. таза мындай. Ат зор, кудай кааласа, эч айып жок. Чочубай минип жүрсө болот экен, э? Болду, ака. Толгон ат уже 5 асы болот. Болду, базарыңыз берсин, ака.